Мусулмандардын сыфаты боюнча Алла Таала Куранда мындай деп кайрылган, чыныгы мусулмандардын сыфаты боюнча. Астаузу билла вал казиминал гайз. Чыныгы мусулман бул ачуусу келсе, дароо ачуусун жутуп койгон адам. Вала афина анин нас. Бирөө бир кыйынчылык, бир зыян алып келе турган болсо, ошол элди кечирип койгон адам. Валлаху юхиббул мухсинин. Үчүнчү сыфат: Алла Таала жакшылык кылуучуларды жакшы көрөт дейт. Жакшылык кылышылык бул да момун мусулмандын сыфаты. Мисал катары бир сахаба Али радиаллаху анхунун окуясы. Али радиаллаху анху бир кызматчысы келип, колуна суу куюп берип атып, ошол кумганын түшүрүп алат. Суунун баары чачырап, баягыдай нерсе болгондон кийин, эми Али радиаллаху анху чоң сахаба, пайгамбарыбыздын күйөө баласы, халифа, бир аз ачуусу келгендей болот. Аны баягы кызматчысы байкап калып, дароо ушул аятты окуйт. Вал казиминал гайз. Мусулман ачуусу келген ачуусун жутуш керек деген аятты окуйт. Али радиаллаху анху дароо ачуусун жутат. Баягы кызматчы токтоп калбастан, вал афина анин нас. Элдерди кечирип жиберет, мусулман адам кечиримдүү болот деген аятты окуйт. Али радиаллаху анху: «Мен сени кечирдим», — дейт. Андан кийин кызматчы токтоп калбастан, валлаху юхиббул мухсинин. Алла Таала жакшылык кылуучуларды жакшы көрөт, сүйөт деген аятты окуганда, Али радиаллаху анху: «Мен сени азат кылдым», — деп, баягы кызматчысын бошотуп жиберет кызматтан. Мына мусулман адам деген ушундай. Алланын аяты айтылганда, пайгамбардын хадиси келгенде, дароо ошол нерсеге амал кылып, өзүн ошол аятка, хадиске тапшырышлык ошол мусулмандын чыныгы сыфаты. Ошол себептүү баягыдай Али радиаллаху анху, Абу Бакр радиаллаху анху, Умар радиаллаху анху ошол себептүү ошончолук бийик даражага жеткен. Эмне үчүн? Дароо аятка амал кылган. Алла Таала да баардыгыбызга аятка, хадистерге амал кылуучу пенделердин катарына кошкон болсун.